Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Ош шаарында Жапалак унаа базарындабыз. Ушул Toyota Avensis сатылууда. Avensis Verso болуп калабы эле? Verso минивэн да, жети орундуу, рестайлинг. Биринчи сырткы көрүнүшүн көрсөтөйлү. Төрт дөңгөлөгү тең, айтмакчы, кышкы, ушунда куюлган жистерде. Дөңгөлөктөрү дагы, протекторлору жакшы, жада келсе ошо баягы шиптары дагы бар экен. Эки парктроник датчиги, камерасы да жакшы окшойт. Мындай угол наклондору өйдөгө, ылдыйга регулировкаланат экен. Дөңгөлөктөрүн дагы көрсөтүп коелу. Нургазга 7,5. Эми салонун өтөйлү. Көрсөтөйүн. Төрт айнектен электро көтөргүчтө, блокировкалар, корректировка фар, электро күзгүлөр. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө подлокотник, кондиционер, печкада андай монитор, неме бар экен, DVD окуйт экен, GPS навигация. Могу жерге ошол флеш картаны салып, биздин ошо загруженный баягы немелер, информацияларды салып, ошо менен да ориентироваться этип жүрсө болот. Жакшы. Мынусу дагы башкача экен. Задний вид. Так, аркаңкы орундуктарын көрсөтүп коелу. Отура бер, отура бер, беймарал. Мына жети орундуу, үчүнчү катары мынакей жыйылып турат. Так, багажнигин кандай ачабыз? Басылабы? Мындай. Мынакей багажный отсек жагы. Бул жака деле эми мындай буюм салса болот, а биягын уже жыйып койсо, кыйла жүктөр бата берет. Запаска болобу же? Болот, дискасынан. Кайсы, астындабы? Бунун астында, ооба. Астында болот да. Кошуп берем деген. Жок, өзү заводской астында болот да, могу жакта. Мынакей могу жакта мага анча эңкей албай атам. Ортолугунда болот дейт. Болду. Азыр. Мынакей моторун отсек жагы, эми чаң бир сыйра ылай болуп калыптыр, жууп койсо таза эле болуп калгыдай. Баардыгы эле өз ордунда эле турат. Айтмакчы, өзүңөр эле минип жүргөн эле унаа да, мындай өзүң дыйкан эле экенсиң, а? Чайкоочу эмессиң, алып сатарлардан эмес. Мына маалымат кагазындагы керектүү маалыматты көрсөтөйүн. 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 2, бензин, коробка механика. Мына ээсинин байланыш номерлери: 777 77 17 47 жана 702 25 49 22. Баасын айтабыз: 650 000 сом. Унаа кайсыл жакта болот эми? Жалал Абад. Жалал Абад шаарында. Алмашуу жолу, бөлүп төлөө жолдору барбы же жокпу? Алмашуу жол только Портер. Hyundai Портер унаасына бар экен алмашуу жолу. Жакшы. Эми техникалык жактан жакшы эле да унаа, а? Документтер жактан өзүңөрдүн атында болду. Башка суроолор пайда болсо, ошол жогоруда айтылган номерлерге чалып, толук маалыматты ээсинен сурап билип алыңыздар. Биздин канал аркылуу ушинтип унаа базарында туруп жарыялап сатыңыздар. Бул пайдалуу, керектүү сиздерге, сатармандар үчүн жакшы эле кызмат болот. Биздин байланыш номер каналыбыздын 557 06 59 06 жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.